Ассалому алейкум, урматтуу биздин Москвадагы мекендештер, замандаштар, амансыздарбы? Чындыгында бүгүн аябагандай жакшы көрүнүш. Москвада талыкпай эмгектенип, 12 саат, 13 саат иштеп келип, зал кылышып, ушундай ийгиликтерге жетишип турушат да. Мындай айтканда, туугандар, мындай мамлекеттер аралык, мындай айтканда, турнир болуп алынып турат азыр. Айкөл Манас клубу AFCни өткөрүп атат. Вице премьери могу Турат Аманов агабыз. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Вице президент. Вице президент, иншалла. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Алтасызбы? Кош келипсиңер. Кандайсыз? Ашкын ресторанынын шефи Алай агабыз бул. Бүгүн мына международный турнирибизди баштадык. Кудай кааласа, азыр мына вот вот башталат. Бул профессиональный турнир, 12 эле пара урушат. Рекордко кирет, Шердог, тапалажга кирет бунун баардыгы. Ана боецтерге токтолгон болсок, боецтер Ирандан келди, Россиядан, Тажикстан, Өзбекстан, Кыргызстан, ар мамлекеттен келди. Ошолорго дагы эми без травма болуп, жакшы өткөзүп алабыз деп ийгилик каалайбыз, ооба. Буюрса, анан бизде азыр Айкөл Манас турниринин международный болуп атат, төртүнчүсү өтүп атат буюрса. Анан бизди ар дайым колдоп, ар дайым спортсмендерге жардам берип, бүт баардыгын кылып берип аткан, ушул бойду уюштуруп, ушул бүт мойнуга алып, ушул бойду уюштуруп берип аткан биздин Ашкым ресторанынын президенти Алай ага. Алибай Алайбекке терең ыраазычылык билдиребиз. Өмүрү узун болсун, ушинтип спортсмендерди колдоп, патриот жигит болуп жүрө берсин. Узун эме кылабыз Алайбекке, чоң ыраазычылык. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Биз дагы ыраазычылык сөздөрдү айтып койсок, вице президент Айкөл Манас Аманов турат агабызга, сизге чоң рахмат, ушунча баардыгын уюштуруп, боецтерге баардыгына ийгилик каалайбыз. Мен чындыгында могу агайыбызга ыраазычылык билдирем да. Мындай залда күндүгө кетсин да, ошол тарар алдында балдарга жакшы сөзүн айтып, урушпагыла, көчөдө тополоң кылбагыла, кыргызды мындай бийик көтөрүп жүргөн ушундай жигиттерден болгула деп айтат да. Ошого жигиттер, мындай залга кызыккан жигиттер келсеңиздер болот. Вторник, четверг, суббота күнү 10дон 12ге чейин зал болот. Агай күндүгө ошол жерде болот. Дагы эки үч агайыбыз бар, кудай кааласа. Агай, негизи жалпысынан канча бала машыгат? Мен дагы ошо кээде азайып калабыз, көбөйүп калабыз. Эми бул Москвада бирөө иштейт, бирөө ооруп калат, ар кандай проблемалар болот. Любой адамда бар да бул. Кээ бирде өзүң көрүп, зал толуп калып атат. Кээ бирде жарым болот, кээ бирде эми ар кандай случайлар болуп калат, ошого байланыштуу келбей калат, травма болуп калат. Ошондой случайларда азайып калып атабыз. Анан агай, залга барсам эле ушундай турнирге чыгышым керек, урушушум керек дейт деп калат экен да. Ден соолук үчүн келсе болобу мындай, мага окшоп? Мен чыкпайм да, бирок. Болот да, конечно. Өзүң деле мына бир ай болду, байкалдыбы? Кичине арыктадым. Жакшына болуп калдың, а, буюрса. Домалак ашты үйрөндүм чындыгында. Жүгүрүштү үйрөндүм эми, туура жүгүрүштүчү. Туугандар, келе бересиңер. Номерлерин жазып койдук. Жакшы өткөрүп алалык бүгүн, агай. Ишиңерге ийгилик. Турнирди өткөзүп берип аткан Алабекке да чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик. Бул Ашкым ресторанын мен көп эле жолу тартып жүрөм. Бул жерден бир айтып коеюн. Ашкым рестораны метро Люблинода жайгашкан. Эгер ошол 150-200 адам той кылсаңыздар, ведущийлар бекер чыгып берет. Үч-төрт ведущийлар кандай машиналар эле, дагы айтып коюңуз. Мерседес бар, Lexus бар, BMW бар, бардык эле машиналар бар. Ар дайым, туугандар, кыргызды желегин өдөгө көтөргөн ушундай патриот жигиттерибиз көбөйө берсин. Ийгилик барыңыздарга. Рахмат. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. Дакан сайдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.